Болобу же алар өздөрү куруш керек? Жок, мынаны даярдап бере бериң. Даярдап бериши. Мунанын немеси ошол жерден переоформление кылып, сразу алып чыгат. Ооба, баары очередь болбойт. Аябай тоскоол болуп атат. Жолдорду пробка кылып, невозможно да. Мен иш чарага киргизип туруп эле унаага тапшырмак элем, бул жактан филиалыңарды ачып, местосын жерин трансформация. Орун болуш керек да. Жок, орун жасап беребиз. Орун жасап беребиз. Унаага бир мындай неме болсо эле болот, жакшы. Ооба. Бир 100, 150 квадраттай жер болсо. Кенен болот. Кенен болот. Эки оператору, начальник. Жолдорду жакшы. Жер силердики, навес булардыкы. Навес булардыкы. Ооба, навестин астында турган машиналар күнүнө 700 сомдон берсе, 500 сомун ала алат, 200 сом алат да. 1-2 жыл болуп калды. Жок, эки үч киши. Бар, бир филиал бар. Мен ошону ойлоп калдым да, ошондой кылып бир филиалын алып келип, бул жерге отургузуп берсе. Филиал бар. Тоскоол болот. Аябай тоскоол, вообще жол пробка, тим эле машина тизилип туруп алган, эки катар тизип алат, монча арасынан бир машина арам өтөт. Эме, пробка. Унанын директору менен немени бияка жөнөтөм, өзүм элечи жерин көрүп, давайте бул жака куруп берет. Мен куруп берем, мен куруп берем. Даяр зданияга кирбесе, анда. Мен өзүм бүт под ключ даярдап берем. Эски здание. ГАИнин зданиясы. Кугиде. Аны кийин муниципалитетке мен алып берип койсом. Ооба, бизге берип койсо, мен аяк иштете берем.